Күйөөм иштеп атат, ала беребиз да. Америкадагы Россия жарандарына саламдап коюңузчу. Кириңиз, апа. Үйүңүздөр ак жолтой болсун. Жакшы. Биздин клиенттер Америкада туруп, документтердин сканын жөнөтүп, биз бул жактан одобрение алып, квартира тандадык. Биздин клиенттерибиз Америкадан уже сделкага эле келишти. Бүгүн ключун алып, Россиядан дагы үйлүү болуп калышты, буюрса. Арслан байке Америкада, ага салам Америкага. Арслан байке баардык документтерди, ключтөрдү алып, көрсөтүп коюңуз ключуңузду. Ушундай жакшы момент болуп атат. Бизге ар бир клиент үй алганда, биз өзүбүз үй алгандай сүйүнөбүз да. Эми өзүңүздүн Сүйүнүп атабыз. Эми кандай десем, сүйүнүчүбүздү жеткизе албай атабыз. Сага чоң рахмат, сага ийгилик. Азыр канчага снимать этесиздер тиги квартираңыздарды? Тигиге биз 70 000 беребиз. 70 000 бересиздер? Ичинде. Канча комнат квартира? Двухкомнатный. Канча квадрат? Ушундай эле, квадратын билбейт экенмин. Будан кичирээк болобу кичине? Кудум эле ушундай эле. Кудум ушундай эле, 70 000ге снимать этесиздер. Бул жерде төлөмүңүздөр 65. 65. Даже 5000ге арзаныраак экен. 5000ге арзаныраак. Зато өзүңүздөрдүн Өзүбүздүн үйгө. Прописка маселеси. Да, баардыгы чечилди.